11 апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоо жана жаңы баш мыйзамды кабыл алуу боюнча референдум өтөт. Бул өнөктүккө Ош шаарынын тургундары активдүү катышууну көздөп турат. Алардын бири Абдимухтар Сардалов. Анын айтымында өлкөнүн келечеги жана эски системадан айрылуу үчүн шайлоочулар референдумду колдоосу зарыл дейт. Менин оюм боюнча мына азыркы кабыл алып жаткан референдум конституциянын жаңыланышы бул эң туура. 30 жыл биз кантип жашадык. Ошол 30 жылдагы кийип жүргөн чапаныбызды чечип таштап, жаңы чапан кирип, жаңы немеге элдин немесине киришибиз керек. Эми мына биздин балдарыбызга, небере чеберебизге, мына жаштарга ушул условия түзүш үчүн ошол референдум керек. Бул өтө зарыл. Кээ-бир воздухтай керек, кээ-бир жерге суудай керек. Ош шаарынын тургундары өлкөнүн өнүгүшүнө кайдыгер карабастан 11 апрель күнү бул өнөктүккө активдүү катышууга чакырышат. Мен колдоймун, балам. Ооба, үгүттөйт элем элди. Чыкса экен өз тагдырын, мамлекеттин тагдырын ойлосо, мен эч бир ата-эне, эч бир жаштар кайтпайт болуш керек бул жолдон. Мен ошону гана айта алам, сада болоюн. Ооба, шайлоого барбайм деген ал биз өзүбүздүн өлкөбүзгө кайдыгерлик салып атпайлыбы? Мен шайланса экен дейм. Мурдагы система өзүн актай алган жок. Бул тууралуу коомдук саясий ишмер Мелис Мырзахматов да белгилейт. Анын айтымында парламентаризмдин ордуна партиялык диктатура башкарып келген. Эми жарандар эски системадан айрылып, жаңы конституциялык долбоорду колдоп, өлкөнүн өнүгүшүнө аттаныш керек дейт. Мурдагы система өзүн актабагандыгы тууралуу бардык эле жарандарыбыз айтып атат. Себеби бизди парламентаризм деп алдап, чындыгында партиялык диктатура, партиялык лидерлердин диктатурасын алып келди. Өзү парламентаризм андай болбойт. Биз жалган коомдо, жалган системада жашап келдик да. Чындыгын айтканда, бүгүнкү бир турбулентность, дүйнөлүк процесстердин, бир агымдардын, толкундардын бир мезгилинде бийликти биз вертикалын чыңдай турган мезгил жетип келди да. Жалпысынан алганда бүгүнкү талап ошондой болуп турат. Ошондуктан жарандар келип шайлоого өз добуштарын берип, колдоо берсе, абдан бүгүнкү күндүн шартына, максатына ылайык болот эле. Эске сала кетсек, 10 январында өткөн президенттик шайлоодо кыргызстандыктардын көпчүлүгү мамлекеттик башкаруу формасын тандаган. Анда көпчүлүк президенттик башкарууга макул экендиги айкын болгон. Башкаруу системасы алмашкан соң, демек баш мыйзамда алмашуусу зарыл экендигин белгилешет. Гүлжан Румат кызы, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары.